жастардын көркөм өнөргө, спортко, интернет жана компьютер технологияларынан пайдалануу укуктуулугун арттыруу, аларды китапканыкка кызыктыруу, хаял кызганыктын байлыгын таминдөөгө көбүрөөк имканиятар жаратып берүү максатында президентибиз тарабынан 2019-жылы 19-март мезгилинде 5 бастама келтирилген. Билимдүү тарабынын ушагы болгон улуу орто билим берүү мектептери Султанкарымда биздин Кегел районунун 14-санлы орто билим берүү мектебиндеги бул 5 бастама тикарынын көбүрөөк имканиятар жаратып берилген. Бул имканияттардан кең түрдөн пайдаланган окуучуларыбыздын эрткен натыйжелери, алардын үйрөнгөн билим хамды өнөрлөрү мактауга ылайык. Миң марте эситкенден бир марте көргөн жакшы дегендей, окуучуларыбыздын үйрөнгөн билимдери, өнөрлөрү, алардын жетишкендиктери мектебибиздин раважданууну өз көзүңүз менен көрүп тамашалооңуз мүмкүн. Bir kapı sözü var, bu bölüm kapı sözü var.
ушу китаптан азиз кам жагымна сырлас дошок. Онда берди кам ине жок. Мунун сөзлөрүндө өтүрүк кам кате болмайды. Китап өз досунун көйлөн калдырмайды. Бул адамдын сыртынан кыйбат айтпайды, тек саган пайда келтиреди. Китаптын ичинде барлык билим жайласкан. Сондуктан да китап акыл каласы деп айтылган. Амет Чамрат 1912 жылы Кожелер районунда туулады. 1924-25 жылы мектеп интернатында тарбияланган.